Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз.包括硬件联通和软件联通在内的全方位提供了参考。这份报告会前已通过外交渠道向着力高质量。我们要继续聚焦基础设施互联互通，要深化智能制造、数字的实质交流。实施中国成果，推动共建“一带一路”国际合作。Форума едины в том, что развитие транспортной инфраструктуры является Djibouti et de traiter 100 millions de tonnes de marchandises de la ceinture de la route, du développement de la côte. 让共建“一带一路”走深走实。Directeur sur la connectivité de la CE. проекта «Железная дорога» Китая, Кыргызстан, Узбекистан. Это является Au niveau régional, les Кыргызстан, как аграрная страна, выступает за чистые экологические продукты. Для нас чистое общество важнее всего. Ваше заявление о том, что Китай будет продолжать помогать развивающимся странам, прозвучали как слова поддержки для нас. В рамках инициативы «Пояса и пути» важна совместная реализация взаимовыгодных проектов. Убежден, что грандиозное мероприятие будет способствовать дальнейшему тесному взаимодействию стран в рамках «Пояса и пути». В этом году исполняется 6 лет инициативе. Кыргызстан одним из первых поддержал этот проект. Его своевременность и перспективность стала ответом глобальным вызовам и угрозам. Форум стал уникальной площадкой для обмена мнениями и объединения общих усилий для устойчивого развития наших стран. Инициатива направлена на продвижение глобальных экономических задач. Сегодня в ее рамках появились аспекты международного взаимодействия и созидания, соединяя Восток с Западом. Благодаря открытости и взаимной выгоде идея приобретает все большую поддержку в мире. Надеюсь, что проведение форума станет доброй традицией. Китай сделал реальные шаги для реализации идеи общего процветания. Экономика страны переходит от ускоренного развития к высококачественному. Она является главным стабилизатором роста глобальной экономики. Кыргызстан всегда искренне радуется всем достижениям Китая, нашего доброго соседа, верного друга и стратегического партнера. При поддержке Китая в Кыргызстане реализованы масштабные проекты, направленные на развитие экономики республики. Мы высоко ценим такую помощь.
Уважаемые друзья, Кыргызстан вносит свой вклад в создание экономического пояса шелкового пути. Вы хорошо знаете, что сейчас центр глобальной экономической активности перемещается в азиатский континент. Кыргызстан является уникальным местом по своему географическому расположению. Мы, с одной стороны, мы с Китаем ближайшие соседи, а с другой являемся членом Евразийского экономического союза. Мы готовы стать мостом между этими двумя глобальными экономическими зонами. Участники второго форума едины в том, что развитие транспортной инфраструктуры является приоритетом для всех стран. В Кыргызстане реконструкция транзитных автомобильных дорог планируется завершить к 2022 году. Уверен, что также значительным вкладом станет реализация проекта «Железная дорога Китай, Кыргызстан, Узбекистан». Это является жизненно важным проектом для нас всех, и он полностью совпадает с концепцией инициативы. Уважаемые участники форума, мы приняли долгосрочную стратегию развития страны до 2040 года. Активно продвигаются инструменты государственно-частного партнерства. Проводимая в Кыргызстане судебно-правовая реформа создала прочный фундамент по защите прав инвесторов. Новая программа электронного правительства направлена на искоренение коррупции и улучшение государственных услуг. Кыргызстан нуждается в новых технологиях, и мы поддерживаем международные инициативы по развитию цифровой инфраструктуры шелкового пути. Готовы объединить усилия по созданию инноваций в сфере зеленой экономики, энергосбережения, возобновляемых источников энергии, биоинженерии и нанотехнологий. Уважаемые друзья, Кыргызстан убежденный сторонник глобальных и региональных интеграционных процессов. Мы уверены, что совместное строительство одного пояса, одного пути принесет благополучие народам всех участвующих сторон. В завершение позволю еще раз поблагодарить организаторов и пожелать всем участникам форума успешной работы. Благодарю. Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Урматтуу Мухаммедкалы Дүйшекевич, бүгүнкү күндүн темасы бул өкмөттүн отчет эмес болсо керек. Ата журт үчүн бүгүнкү күндө эң актуалдуу маселе бул өкмөттүн ишинин уланышы эмес, бул бир улуттун уланышы болуп турат. Кызыл омполдогу кырдар болуп турат. Эл үчүн эң ириде экономика эсеп эмес, экономия да эсеп эмес. Эл үчүн эртеңки экология эсеп. Бүгүнкү күндө эл уга каршы, өкмөт чууга каршы экан жолу турат. Сиз буга чейин 2-3 депутаттын суроосуна жооп бердиңиз, бирок тайсалдатып баягы комиссиянын корутундусу дедиңиз да. Мына сиздин эксперттериңиздин корутундусу. Урустам Абдыкалыков айтып атат, бул проект прошел государственную экологическую экспертизу деп атат. Долбоор жакшы деп атат. Эдил Осмонбетов айтып атат, экологически чистая дейт. Андан башка экс-премьер Апас Жумагулов деген айтып тур, бул жашыл технология, бул жакшы технология, аны иштетишибиз керек деп атат да. Апастын корутундусу бул опасный корутунду. Бул эксперттердин пикири эмес, бул элдин пикири керек. Элдин пикири бул эксперттердин бири эмес. Бул экспертизанын пири. Элге эмне керек эртең? Элге каражат керек эмес, элге адамзат керек. Эл эмнеге кызыгып турат? Эл бүгүн ошол темирге эмес, теңирге карабай өкмөт деп атат. Уранды ачкан өкмөт Куранды ачпайбы деп турат. Эл эмнеден коркуп, эмнеден чочуп турат? Эң ириде эртеңкисинен чочуп турат. Анан сиз экспертиза убагында Жантөрө Сатыбалдиев, мына Кубатбек Айылчылык болуш керек. Майлуу сууга барганда айткан, СССР уранды казып кетти, пайдасын көрүп кетти, проблемасын бизге калтырып кетти. Жазгыла Орусия бизге $30 миллион берсин деп кат жаздырткан Дмитрий Анатольевич Медведев кой. А биз бүгүн болсо Орусиядан ошол жапканга $30 миллион ала албай, ачканга $30 миллион алганга ыңтайлашып отурабыз да. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Сиз Усубалиев убагында буга каршы болгон. Сиз ал кишинин жердешисиз. 10 секунд. Улуу киши Усубалиев каршы болгон нерсеге сиз жакшы болуп койсоңуз, тарых сизге каршы болуп калат. Ушуну андан көрөк чатак чыгарбай эле чакыртып алыңыз, каршыкыртып кояман болот. Ушуну айтып коет. Рыскелди Шыныбекович, бул эми туура маселе. Сиз дагы күйүп атасыз, биз дагы ошо жаран катары, мен ошол уран аччу жерде чоңойгон баламын.
Бирок мындайда ачыгын айтышыбыз керек. 10 жылдан бери лицензияны берип иштеткен өзү иштеп аткан компаниянын тагдыры бар да. Алардын Кыргыз мамлекетине кое турган доосу бар. Мына ушулардын баарын комплекстүү чечели да. 10 жылдан бери жергиликтүү бюджетке 2 ай өкмөткө төлөп жүргөнү бар. Анын баарын ачык айтышыбыз керек да. Булардын баарын экспертиза жанагындай корусун чыгарса, элибиз иштетпейт десе, анда ошол компания менен кайра сүйлөшүш керек. Мына элибиз момундай чечип атат, сиздин тагдырыңызды мындай кылабыз депчи. Анан инвесторду чакырып алып, лицензиясын берип, бир эмес 5 жолу кайра кайталап, тастыктап берип, анан эртең сен чыга бер, элибиз болбойт атат деп айтыш үчүн да бизге мындай негиз керек да. Мен ошол жагын айтып атам. Атак мен деле ошондой оюм бар. Экология менен биздин жарандардын ден соолугу акча эмес, экономика эмес, сиз айткандай биринчи орунда экология менен адамдын